Болбосоң да. Аяк алып иче. Саяпкери жарашсаң, аргымак чыгат жүгүрүп. Тууганбайдын тулпарың алдыма келдиң сүйүнүп. Эл журтум бүгүн тосуп ал, Эшмамбет келди тирилип. Элирип турам мен дагы, Элмирбек, сага сүйүнүп. Айтыштын жөнүң ушундай, кетмек беле коштошуп? Ансыз деле дос элек, кетели биротоло достошуп. Өзгө акынга окшобой отурбайлы боздошуп. Экөөбүз жакшы дос элек, сагынып калсак сурашып, бири бирибиз жоктотуп. Кашыңда турган мен жеңиш, тамчы эмесмин, мен деңиз. Тагдыр жазсаң арга жок, мен арыкмын, сен семиз. Ичимде өнөр бар дейсиң, айтыш болот дегенден алдын ала кам жейсиң. Акын деген ушундай алолоп күйүп турган бир эл ичинде бар дейсиң. Мен да досум толгун келет өзүңдөй, ачык айт, күнүнө канча бөлкө нан жейсиң? Эң айтышка чыгып келгенде, Жеңишбек, ар кандай сөздү той табасың. Чуркап кетмей жайың бар, чукуп жандын чаласын, чукуп баарын табасың. Мен жеп жүргөн бөлкөнү сен деле жей аласың. Бирок айта бергин чынында, саяпкери жарашсаң, ошоң акындын алган өрнөгүн аралап басып жүрөсүң сен деле кең Нарындын төрлөрүн. Ыркыйып элең арыксың, баягың атам айткандай, деги эле семиргениң көрбөдүм. Ырас, семиздин да жакшы жери бар, аны биле тургандай жөнү бар, бу дагы семире турган көөнү бар. Эң айтышка жаңы келгенсип, мен дагы алкылдап кетер жайым жок. Алда кимди жеңгенсип айтпаймын сөздүң эрдемсип. Семиргениме анча кубандың, 2 күн сайын үйүмө эт алып өзүң бергенсиң. Ырас, семиздин дагы жакшысы. Ырас, курсагы дагы борумдуу, кучака болот толумдуу. Сен дагы аяшымдын койнунда бырылдап жатып уктайсың, уктайсың бычактай кылып жонуңду. Аң Элмирбек, ырдай баштайсың, ырың менен соттойсуң. Топ кылып дайым ойногон тоголонгон топтойсуң. Семиздерди мактайсың, ырас, семизге көнгөн окшойсуң. Бул турмуш деген ар кандай, бир кезден арыктарды жоктойсуң. Кээ бирөө шашкан убакта кирип калсаң эшиктен, шашкан ошол толуктар батпайт дешет тешиктен. Сага окшогон семизги далайларың кезиккен. Эми чымчылашып, мындайда кымтылашып ырдайлы. Акындын жөнүң ушундай, чымчылашып ырдайлы. Тамашаны кылбасак, кудай чындап урбайбы? Мен бир нерсеге кичине айта турган кебим бар. Ачык айтчың, Элмирбек, бир нерседен шегим бар. Сени багып отурган Гүлбүбү деген келин бар. Мен болсоң акындардан аныкпыз, топту минтип жарыкпыз, акындыктан калыппыз. Ырас, сага окшоп семире албай калыппыз, анткени билим алам деп арык бойдон калыппыз. Бирок айта турган жерлерге ак калпак элге жарыкпыз. Сен таанылып калган баласың, ак калпак кыргызга мындайда айтпасаң, андан ыргайда. Колуң жетсин деп тилейм көктөгү турган жылдызга. Тууганбай абаң сыяктуу туу болуп жүргүн кыргызга. Бирок бир басканың деле тууганбай, айтканың деле тууганбай, чымчылап келип кичине чапканың деле тууганбай, жорголоп дагы сахнадан качканың деле тууганбай. Таң калам кээде, капырай, тууганбай өзү туугандай. Окшошом дебей көп элең, өз мүнөз болгун кууланбай. Түбүндө бир аз мандем бар, ачык айтчы, бу кандай? Акылыңаң акылдаң ой, азыр коопшошуп жаткан кезеги. Айтышат деп акындар ага тууган күлкү үчүн топтошуп жаткан кезеги. Анткени устаттан шакирт өтөт дейт, устатына жетет дейт, андыктан окшошуп жаткан кезеги. Бир аз качанда болсоң устаткаң окшошолудой дешели, бир жүрүп карылар менен бирге нан бөлүп жешели. Ар качан болгун сен дагы аман эсен той дешели. А сен айтып турасың, эстетип сөздү кечээге. Бир аз каалаганда көп сөздү каалап турган кишидей, айтышкан деле чукулап алдан эни кудай ур самап турган кишидей. Эркектин тууганын такыр көрбөгөн, суудуруп койдуң сен дагы жамап жүргөн кишидей, тууганбай тууп жатканда карап жүргөн кишидей. Эсине муну чынында оң эстесек, нечен салбайлы. Ар качан турсаң айтышып, акындар билет жагдайды. Эл көзүнчө айтпагын, уят болот андайдың. Ырасан демесе Жеңишбек, абалтан бериң акындар тамашага жакындар. Тамашалуу сөздөрдү тактап айтчуң акың бар. Тамаша сөздүң ырдасаң, агайын сага жакындар. Анткени агайын элдин ичинде 6 жылы болсо да жаңшана турган акың бар. Кыскасын, өзгөчө ырдап жеңсин дейм айтыштан өзүңдөй болгон баатырлар. Эсен болсун жана да чынындан эки сөз айтсам садага, туш болбогун өмүрдө тушуңда такыр балага. Сен дагы олтурган ушул жериңден, ордоңдон таап элиңден, ар дайым окшошуп жүргүн балаңа. Акындардын салты ушул, Элмир тамашаң ырдайт эмеспи. Бул Элмирбек менен Жеңишбек айтыштан ырас тең өстү. Кайда барса биргелеп айтыштын жөнүн кеңешти. Ал тукеңдин айткан себебин туудурат экен дебегин, тамаша кылган эл өстү. Сен ырдайсың, чынында чоң акындар элестүү. Ырдагандан акындар алдыны көздөй жутунбайт, кээ бирөөң ырас жутунат. Акындардын салты ушул, жүрөгүнөн тус урат же болсо жүрөгүнөн ырдаса, жүрөгүнөн сыр урат. Бул Элмирбек аягына келгенде мактап жатып кутулат. Сен жакшың ырас баласың, айтпайлың ырдын чаласың. Садык акең биргелеп жол жоргону саласың. Акындардын өстүрүп азыр министр болгон сыяктуу жакшы болгон баласың. Ачыгын айтты, жашырбай, ошоң айлыгын канчаң аласың? Сени кызыктырдым, маянам. Эгерде көп болсоң эгер, маянам, көкарым кантип аянам? Кудайдан көрө турбайбы буйруганындай ар адам. Өзүңдөй жакшы жаш балдар жатты да жакын санаган. Ырас ой, нечен ырдап жүргөндө анча мынча сырлардың ачпай жүргүн, Жеңишбек. Ичиңде болгон көп нерсе катпай жүргүн, Жеңишбек. Атыңды дагы бекерген алып алсаң, суулуктан чаппай жүргүн, Жеңишбек. Мактап атып кутулат деген сөздү сен айттың, бата менен мактоодон такыр качпай жүргүн, Жеңишбек. Бата менен мактоодон ошоң эл көгөрөт дече эле, жамгыр менен билесиң, жер көгөрөт дече эле. Көгөргөн жайын билесиң, көгөрө бербей төз эле. Акындар үчүн бул өзүң айтып кеткен сөз эле. Ырас, достук бойдон жүрөбүз үйдө дагы көчөдө. Тилегиң дайым шаң болуп, сен ырдаган жерлерден элдер дагы бар болуп, эчен аткан таң болуп, ошо жакшылык болсун, ылайым жараткандан сурайын. Ушундай айтыштардын баарында алдыгаң озуп жүрө бер, шаңында ошо турмуштун шаңкылдай бер, күлө бер. Оозуңа келсе көп сөздөр, опол тоодой сөздөрдүң ойлоп дагы таба бер, бууданыңды чаба бер. Ушу бурулган сөзүң болбосун, элиңе дайым жага бер. Артык болсун өнөрүң, анан ашып калса мага бер. Тамаша чыксын экен деп, ырас, мен сенин Элмир мактадым. Тамашаны мен айтып, аягын сен жымсалдап, бирок чымчыке сөздөн айтпадың. Элиресиң мындайдан, эшмамбет болуп какшадың. Жарашсын демөөсүңө менден айтыштан такыр качпадың. Ак калпак элге келгенде ырдап жүргүн, Элмирбек, кошулуп дайым биз менен жыргап жүргүн, Элмирбек. Тамашаны туздагын сындап жүргүн, Элмирбек, жакшы менен жамандын ылгап жүргүн, Элмирбек. Жанагы дүйнө жаңыртып бускандан кудай сактасын, Бен Ладен жанагы Буштардан кудай сактасын. Көчөнүн көркүн бусуп, бул жана сойку болуп аталган кыздардан кудай сактасын. Акындар чыксаң алдыңа, кантип кызыл тилин чаппасын. Ырас, батаңды кабыл аламын мен, бата деп жүргөн баламын, батаңды кантип чанамын. Калбайлык ырас арманда, жакшы болсун мындай. Болдук, бирок мелдеш деген мелдеш. Бул жерде Жеңишбек Токтобеков 225 упайга ээ болду. Ал эми Элмирбек Иманалиев 226 упайга ээ болуп, бир упай менен жеңип чыкты.